بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدنا علما اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Сөзімді шексіз, мейірімді жана шілімсіз райымды болған Аллах таланың ісімен баштағандан кейін аламдардың иесі болған сізді менің бізді жоқтан бар қылып жаратқан Аллах талаға қаншалық мақтыларды айтсақ тағы азды қылған Аллах талаға көптеген хамды саналарды айтқанымыздан кейін біздің сүйікті пайғамбарымыз пайғамбарлардың ең ақырқысы бірақ Аллахтың алдындағы ең қадір бар тұсы біздің сүйікті жаракер пайғамбарымызға жана пайғамбарымыздың үйбілесіне жана пайғамбарымызды көріп иман келтірген пайғамбарымыздың сахабаларына Аллахтың салам жана салауаттарын жолдағаннан кейін сіздерге дағы бір жолы бейшелерінен салам болғын. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракат. Барыңыздарға Аллахтың тыныштығы, берекесі жана райымы барыңыздар болған болсын. Сіздерменен бүгін біз эфир арқылы сөз қыла тұрған, бәлкім баян қыла тұрған темамыз бұл сіз менен біз мына азыр кирип баратқан жақынғы күндерде бар жалпы мусулмандар күтіп тұрған Құрбан айт жөнінде болмоқчу. Чындыгында Аллах таала өзүн сөз болгон Куран-ы Каримде Инна иддата ашшухур индаллахи 12 шахра фи китабиллахи яума халакас самавати вал ард минха арбаатун хурум деп Аллах таала айтат. Аллах таала асман менен жерди жараткан. Аллах таала баяндаган Куран китепте Аллах таала айларды 12 ай кылып жаратып, анын ичинде 4-төнү Аллах таала арам айлары деп Аллах таала чектеп койду. Аллах таала эмне үчүн бул айларды арам айлары деп чектеп койгон? Себеп дегенде биз арам дегенде башкача бир кабыл алышыбыз мүмкүн, бирок бул жердеги арам дегенден максат Аллах таала өзгөчөлөнгөн, Аллах таала өзүнчө бир айларга урмат сый көрсөткөн абалда ал айларды тыюу салынган айлар деп Аллах таала кабар берди. Бул айлардан тагыраак айтканда биринчи Ражаб айы, андан кийинки Рамазан айынан кийинки 3 ай катарынан келген 3 ай, тагыраак айтканда Зулкаада, Зулхижжа, андан кийин Мухаррам айлары болуп эсептелет. Бул айлар Аллах таала тарабынан жөн чек коюлган эмес, балким башка айларга караганда айырмалап өзгөчөлүк берген эмес. Себеби дегенде Аллах таала бизде исламдагы 5 фараздын бири болгон орозо кармагандан кийин эле орозо баарыбызга белгилүү болгондой эле айлардын султаны болгон ал улуу айда Аллах таала исламдагы 5 фараздын бири болгон Рамазан орозо кармоону фарз кылган. Ал ошол Рамазан айы өзүнчө бир өзгөчөлүктөргө ээ болду. Аллах таала ал Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүнө Аллах таала кадыр түндү катып сыргылгандыгы, Аллах таала айтор Рамазан айынын башка айлардан өзгөчөлүгү кылгандай эле бул айда арам айлары деп Аллах таала тыюу салынган айлар кылуу менен бирге Аллах таала исламдагы 5 фарздын бири болгон ажылыкты камтыгандыгы. Аллах таала исламдагы 5 фарздын бири. Аллах таала ажылыкты фарз кылгандыгында бул атайын ушул тыюу салынган айларга кылгандыгы кыяматка чейинки келе турган ажылардын Аллахтын алдындагы атайын тандалган адамдар экендигине басым жасалгандыгы. Аллах таала мына ошон үчүн пайгамбарыбыздын берекелүү хадисинде кабар берип эмне дейт? Аль-Худжаж валь-Аммар вафтуллах, чындыгында умрачылар жана ажыга баргандар Аллахтын атайын чакырылган делегаттары деп баса белгилеген. Бул жерде эмне үчүн Аллах таала ошол аятта Аллах таала бул айларды арам кылган десе, себеби дегенде Аллах таала өзүнүн сыйлуу болгон атайын тандалган Аллах таала миллиондогон адамдардын ичинен өзүнчө бир Аллах таала өзү каалаган, өзү тандаган, өзү сүйгөн, өзгөчөлүк берген пенделеринин барып келүү жолу дагы аманчылыкта, тынчылыкта барып келүү үчүн ушул айларды харам кылган дейт. Тагыраак айтканда бул айларда урушкандыгы, бул айларда кылынган күнөөлөрдүн оорлугу башка айларда кылынган күнөөгө караганда оор болоттугун эскерткен. Мына ошондуктан дагы Аллах таала фала тазлиму фихинна, бул айларда эч качан зулум кылбагыла. Фала тазлиму фихинна анфусакум, ушул айларда өзүңөргө өзүм зулум кылып албагыла деп Аллах таала эскерткен дегенде турат. Демек бул айларда ажыга баруучулардын барып келгендердин жолу аман болуу, тынчтык болуу бул Кудай таала тарабынан дагы максат кылынган, каалаган нерсе болгондуктан бул айларды атайын Аллах таала арам айлары деди. Ошону менен бирге эле Аллах таала өзүнүн сөзү болгон Куранда ал ажылыкты Аль-Хаджу ашхурум маалумат деп баштады. Ажылык бул белгилүү бир айларда болот деп баштады. Тагыраак айтканда ажылык
айлары Рамазан айы бүткенден кейін Шауал айы, Зулқада айы, яны Зулхиджа айы ол есептеледі. Еми Аллах Таала, егер де бір адам Аллах Таалаға атайын, ажылық қылам деп аттана тұрған болса, Аллах Таала ал адамдың ошол ушул ашхурул маълумат белгилүү айларда гана ниет кылуу менен гана алардын ажылыгы ажылык аттанган ниет калып болот деди. Эгерде бир адам мисалы канчалык Рамазан айык болсо дагы, Рамазандын акыркы 10 күндүгүндө эгерде Шавал кирбестен туруп, Шавал айы кирбестен туруп Рамазан ажылык аттанган болсо, ал адамдын ажылык аттанган ниети жараксыз болуп калат. Эмне үчүн? Себеби дегенде ал ажылыктын айлары Шавал айынан башталгандыгында. Ал эми сиз менен биз азыр жогоруда айтып аткандай эле бул ай Рамазан айынын кандай өзгөчөлүк болгондой эле бул Аллах Таала арам айлар, тыюу салынган айлар дегендин ичинде Аллах Таала исламдагы 5 фарздын болгон ажылык амал аткарыла турган Зулхиджа айынын алгачкы 10 күндүгү камтылган деп. Муну Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде бул 10 күн Аллахтын алдында ушундай улуу күн дейт. Ма мин айямин а'зам индаллаху ахаббу илейхи мин аль-ашр дейт. Аллах Таала ушул 10 күндүн чөлүк Аллахтын алдында бир улуу жана Аллахтын алдында Аллахка жагымдуу, сүйүктүү башка күн жок ушул 10 күнгө караганда дейт. Бул 10 күн ушундай бир башка айлардан өзгөчөлөнгөн. Бул айда кылынган ибадаттар, ушул айларда кылынган ибадаттар, сооптор башка айларга караганда өзгөчө болуп тургандыгында турат. Мына ошондо сахабалар Я Расулуллах кала берсе Аллах жолунда жихад кылгандардан дагы жогору турат десе, андан да жогору турат деп айткан. Пайгамбарыбыз айтат, бир гана бир адам эгерде малы менен жаны менен Аллах жолуна чыгып кетип, мал дагы менен да жаны да кайтпай калган адамдын гана соо тең келиши мүмкүн деп айтат. Мына ошондуктан Аллах Таала бул Зулхиджа айынын, тагыраак айтканда ай эсебинин ажылык аткарыла турган бул Зулхиджа айынын алгачкы 10 күндүгүн Аллах Таала Куранда касам менен ант менен баса берген, ант ичип баштагандыгында турат. Аллах Таала вал фажр وليالٍ عشر والشفع والوتر وليالٍ والشفع والوتر деп Аллах Таала касам ичкен аяттарда Аллах Таала биринчи таңга касам. Андан кийин وليالٍ عشر ушул Зулхиджа айынын 10 күндүгү деп алымдарыбыз тафсир кылган, баяндаган. Андан кийин والشفع والوتر деди. والشفع дегенде бул жуп күндөр дегенде ушул биз курбандык чала турган улуу күндөрдү Аллах Таала ант ичкендиги. Уал ватер деп ал так күн, тагыраак айтканда ажыга баргандар, дүйнө жүзүнүн бардыгы ажыга барып, ажылыкта Арафатта турган күндү Аллах Таала ант ичкендигинде турат. Себеби дегенде Аллах Таала ар бир ант ичкен нерсенин аркасында Аллах Тааланын улуктугу, Аллах Тааланын азаматы, Аллах Тааланын өзү бир сыр кылган ал күндүн өзгөчөлүк катыр баркы Аллахтын алдында канчалык жогору экендигин билинип турат. Демек Аллах Таала жөн нерсе менен касам ичкен эмес. Бул күндөр ушундай улуу күндөр. Мына ушул күндөргө Аллах Таала ажылыкты аткарылуу ибадаттарын камтыган. Мына ошондуктан дагы ушул айларда орозо кармоо, ушул күндөрдө орозо кармоо шариятыбызда дагы пайгамбарыбыздын эң жогорку бир сүннөт амалдарынын бири болуп эсептелет. Мына ушул амалдардын ичинде ажылыкка барган, ажылык аттанып барган адамдар дагы ажылыктын дагы курбандыгы болгон дам шүкүр, Аллах Таалага шүкүр кылуу максатында союла турган курбандыкты да сойгонго ушул биздин курбандык сое турган күндөргө дал келет. Бирок ошол курбандык союга балким кудурети жетпеген, балким дарамети жетпеген адамдарды орозо кармаганга буйруйт Аллах Таала. 3 күн ошол Меккеде турган учурунда ажылыкка чейин, ал эми калганын болсо өз мекенине, өз элине кайткандан кийин калган 7 күндү толуктап, тилке ашаратын камиле. Мына ушул 10 күн менен ал адам ушул ажылыктын курбандыгынан кутулат деп Аллах Таала кабар бергенде. Ал эми сиз менен биз бул ажылык дан тышкары эле ажыга барбаган адамдардын дагы жалпы эле дүйнө жүзүндөгү момун мусулмандардын майрамы болгон Курбан айт майрамы турат. Курбан айт өзүсү өзү менен айтып тургандай эле курбандык кылуу менен өзгөчөлөнгөн ай. Курбандык кылуу менен өзгөчөлөнө турган ай. Бул ай сиз менен бизге чыныгы бир майрамдык маанайда тартылбай турган, сүйүнө турган, кубана турган, курсант боло турган бир убакыттардын, жашообуздагы көз ирмемдердин бири. Мына ошондуктан дагы бул айда Аллах Таала сиз менен бизге шариятыбыздагы фарз кылган курбандык кылуу ибадаты, балким айт намаз окула турган бир улуу ибадаттарыбыз турат. Чындыгында Аллах Таала сиз менен бизди
качан гана майрам болун деп белгилеген кезде, качан гана сиз менен бизде Аллах Таала кубана турган, курсана турган, курсант боло турган күн деген кезде, албетте анын алдында Аллах Тааланын бир буйругу, калебесе Аллах Таала фарз кылган бир ибадаттар турат. Биздин Рамазан айтынан алдын Аллах Таала сиз менен бизге орозо кармоону фарз кылып, орозодо улуу соопторду убада кылып, Аллах Таала толук күнөөлөрдүн кечирилишин убада кылган. Аллах Таала Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде кабар бергенде эле: "Мен сама иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занби". Кимде ким Рамазан айын Аллах Таалага иман келтирген абалда, Аллах Тааладан үмүт кылып, эгерде орозо кармаса, Аллах Таалагын күнөөлөрүн толук кечирет деди. "Мен камал иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занби". Кимде ким орозонун акыркы 10 күндүктөрүндө Аллахка иман келтирген абалда, Аллахтын акыркы 10 күндүктүн соопторун, кадыр түндүн Аллах Таала соону үмүт кылып, эгер орозо кыям кылып ошол түндөрдө тирилсе, Аллах Таала ал адамда күнөөлөрүн кечирилет деп. Тагыраак айтканда, Аллах Таала Рамазанда толук 30 күн ичинде күнөөлөр кечирилген абалда, ички дүйнөсү агарган, тазарган абалдын күн эртеси күнү бизге орозо айт кылып берген сыяктуу, Аллах Таала сиз менен биздин ушул ажылыкты дагы, исламдагы 5 фарздын бири болгон ажылык, анын алдында Аллах Таала өзү ант ичкен, балким түндөрдүн эң улуусу, түндөрдүн эң Аллахтын алдында кадыр барктуусу, акыркы Рамазандын акыркы 10 күндүгү болгон сыяктуу эле күндөрдүн эң улуусу, күндөрдүн Аллахтын алдында эң кадыр барктуусу, балким бул Зулхиджа айынын алгачкы күндүзгү 10 күндүгү болуп эсептелет. Мына ушул күндөрдөн кийин Арафатта турган адамдардын Аллах Таала толук күнөөлөрүн кечирем деген убадасы менен, кала берсе Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн дагы берекелүү бир хадисинде: "Кимде ким Арафат күнү орозо кармаса, Аллах Таала ал адамдын бир жыл мурунку жана бир жыл кийинки күнөөлөрү кечирилет" деп Пайгамбарыбыз сиз менен бизге кабар бергендей эле, бул сүннөт балким ажыга барбаган, ажыга бара албай калган, ажылыкка жетпеген момун мусулмандар үчүн Кудай Аллах Тааланын берилген дагы бир улуу бир сооп, сыйлык болсо, а чындыгында бул сооптордон кийин, күнөөлөр кечирилгенден кийин Аллах Таала, тагыраак айтканда сиз менен биздин Арафатта турган ар бир дүйнө жүзүнөн барган момун мусулмандардын ичинде, анын ичинде сиз менен биздин Кыргызстандан барган момун мусулмандардын күнөөсү кечирилген абалда эртеси күнү сиз менен бизге айт кылып, майрам кылып берди. Бул айлар демек жөнөкөй айлар эмес, ушундай ажылардын күнөөсү кечирилген, алардын кубанычын, курсанчылыгына дүйнө жүзүндөгү жалпы бардык момун мусулмандарды шериктеш кылып, бардык дүйнө жүзүндөгү мусулмандар кубана турган, курсант боло турган убакыт кылып, Аллах Таала сиз менен бизге ислам шариятыбызда курбандыкты важип кылды. Курбандыкты Аллах Таала сиз менен бизге Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хижри жылмы эсептегенде, Пайгамбарыбыз Меккеден Медина хижрат кылгандын 2-нчи жылында бизге важип кылынды деп айт. Аллах Таала бул курбандыктын өзгөчөлүгү, өзү айтып тургандай эле Аллах Таалага сиз менен биздин дагы бир жакындата турган, жаратканга сиз менен бизди жакшы көргөн дагы бир амалдардын бири. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала негизи курбандыктын келип чыгуу тарыхында баарыбызга белгилүү болгондой эле Аллах Таала Ибрахим пайгамбарыбызды пайгамбарлардын өзгөчө бир пайгамбар, балким Аллах Таала пайгамбарлардын ичинде Абул Анбия, пайгамбарлардын атасы деген лакап менен, кала берсе Халилуллах, Аллах Таалага ушунчалык жакын деп наам берилген пайгамбарыбыз Ибрахим пайгамбарыбыздын тагдыры тарыхына байланган бул курбандык айтты, курбан айттын Аллах Таала өзү Куранында кабар бергендей эле, өзү Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран Каримде "Фабашшарнаху би гуламин халим" деп келет. Билесиздер, Ибрахим пайгамбарыбыз пайгамбар болгондугуна карабастан, карып картайып калганга чейин уул көрбөгөндүгүндө, дагы бир башынан бир оор сыны өткөзгөндүгүндө турат. Андан кийин азыркы Египеттин падышасы Ибрахим пайгамбарыбызга ажар энебизди тартуу кылып белек кылгандан кийин ажар энебизге үйлөнүп, андан кийин ажар энебиз менен Аллах Таала Исмаил болочок пайгамбар Исмаил пайгамбарыбыздын кош бойлуу болгондугун сүйүнчүлөйт. "Фабашшарнаху би гуламин халим" деп Аллах Таала ушул аятта баса белгилегендей, Аллах Таала халим, жумшак болгон, Аллах Тааланын ички дүйнөсү ушунчалык кичи пейилдик менен сыпатталган Исмаил пайгамбарыбыз жөнүндө Аллах Таала сүйүнчүлөгөндөн кийин, бирок Аллах Таала тарыхта кабар бергендей эле Сары энебиз узак жылдар жашап, бирок уул көрбөгөндүктөн, бала көрбөгөндүктөн, аялдык табият менен кызганыч жана башка нерселер себеп менен Аллах Таала Ибрахим пайгамбарыбыз ажар энебиз менен жаңы төрөлгөн ымыркай абалында Исмаил пайгамбарыбызды алып келип Меккеге алып келип таштайт.
Аллах тала Куранда алып келген айтып келгендей эле эч эген зары жок, эч нерсеси жок бир чөлгө, бир вадиге таштагандыгын. Ал жерден Аллахка жалынып жалбарып, өзүң рызкы менен рызкыландыр деп Ибрахим пайгамбарыбыздын дуа кылган дуанын берекеси менен андан кийин Аллахтын буйругу менен ошол жерге Исмаил пайгамбарыбыз менен ачар энебизди таштап кеткендиги белгилүү. Андан кийин кайрадан Исмаил пайгамбарыбыз жүгүрүп бир бала жүгүрүп калган кезинде кайра Исмаил пайгамбар Ибрахим пайгамбарыбыздын кайра ачар энебиз менен Исмаил пайгамбарыбызга келгендиги кабарланат. Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде фалямма балага маху сая. Ал эми жүгүрүп ойноп калган бала болгон кезинде Аллах Таала Исмаил пайгамбарыбызга Ибрахим пайгамбарыбызды келгендигин кабарлап, андан кийин бирок Аллах Тааланын дагы бир оорсунуусу келет. Ал кезде Ибрахим пайгамбарыбыздын Аллах Таала картайганда көргөн өзүнүн канынан жанынан бүткөн баласын Исмаил пайгамбарды курбандыкка чал деген бир буйругу болот. Аллах Таала өзү сөз болгон Куран-ы Каримде кабар бергендей эле каала я бунайя инни ара фил манами анни азбахука фандур маза тара деп Аллах Таала кабар берген бул аятта Исмаил пайгамбарыбызга келип болочок пайгамбар жаш бала акыл эси толуп тетик болуп жүгүрүп калган балага келип я бунайя, эй улум, мен сени түшүмдө кайра-кайра сойгондугумду көрүп, демек Аллахтын буйругу экендигин билдим. Бул түш эмне деген түш? Деп Ибрахим пайгамбарыбызга бул түш сыноо оор экендигин баласы Исмаил пайгамбарыбызга айткан кезде болочок пайгамбардын жаш бала болсо дагы бирок айткан жообу: я абати фаалима тумар, эй Аллах, я атаке, Аллах сизди, сиз Аллахтын буйругун, Аллахтын өкүмүн аткарыңыз. Сатажинуни иншааллах мина сабирин. Ошол мезгил, ошол кез келгенде албетте мени сабыр кылуучулардан кылып табасыз деп Аллах Таала кабар берген. Демек Аллах Таала дагы бир Исмаил пайгамбарыбыз менен Ибрахим пайгамбарыбызды дагы сынагандыгы, өзү ушунчалык карыганда картайганда көргөн, шундай жакшы көргөн баласын биринчи эн чөлгө таштап кеткенге буйругандыгы, аны да жеңгендигинде турат. Андан кийин өзү чоңоюп көзүнө көрүнүп ушунчалык бир жакын ширин болуп калган кезинде ал эми курбандыкка чал деп буйругандыгы албетте оор сыноо болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү айткандай эле бул дүйнөдөгү эң оор сыноого кезиккендер булар кимдер десе, биринчи пайгамбарлар, андан кийин суммаллади амсалахум сумма деп андан кийин ал сыяктуулар деп айткан. Ибрахим пайгамбарыбыздын түшүнө бул сыноо чындыгында оор болду. Өз канынан жанынан бүткөн баланы курбандыкка чалуу чындыгында оор болчу. Ибрахим пайгамбар ишенгиси келген жок биринчи, балким шайтандан болгон түш деп ойлоду. Андан кийин кайра эле улам биринчи күнү, экинчи күнү, үчүнчү күнү кайталанганда Аллахтын буйругу экендигин сезген. Бул жерде дагы кошумчалап айтып кетчү нерсе, түш пайгамбарлар үчүн Кудай Таала тарабынан берилген вахий деп эсептелет. Ал эми жөнөкөй адамдар үчүн балким бир жакшылыктын куш кабары же Аллахтан болгон түш болсо, же бир жамандык шайтандан болгон түш болсо, жамандыктын же болбосо адам өзү менен көргөн түш болуп эсептелет. Түштүн жашоодо дагы балким кандайдыр бир орду бар. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде түш, мен пайгамбарыбыз мындай деп айтат: мен пайгамбарлардан эң акыркысымын, менден кийин пайгамбар келбейт. Бирок түш пайгамбарлыктын 46-дан бир бөлүгү деп айтып өтүп кеткен. Демек түштүн пайгамбарлар үчүн Аллах Таала тарабынан берилген буйрук вахий экен дегенде шек күмөн жок. Исмаил пайгамбарыбызды Ибрахим пайгамбарыбыз курбандыкка чалганга алып жөнөйт. Ошол кезде шайтан Ибрахим пайгамбарыбызга, Исмаил пайгамбарыбызга келип, бала жаш жүгүрүп калган балага келип, сени атаң сойгон алып баратат деп азгырат. Ал кезде Исмаил пайгамбарыбыз шайтанды таш менен ургандыгы, андан кийин ажар энебизге келип, ажар энебизди азгырып, ажар энебизди шайтанга таш менен ургандыгы, андан кийин Ибрахим пайгамбарыбыздын өзүнө келип, Ибрахим пайгамбарыбызга дагы шайтан келип, сен жалган түшкө, балким шайтандан болгон түшкө ишенип, сен балаңды сойгон алып баратасың деп ал жерде дагы азгыргандыгы айтылганда, Ибрахим пайгамбарыбыз дагы шайтанды таш менен ургандыгы айтылат. Демек сиз менен биздин ажылык амалдардын ичинде важип болуп эсептелген шайтанга ташатуу амалы дагы балким ушул Ибрахим пайгамбарыбыздын тарыхындагы ушул окуяга байланыштуу. Бирок сиз менен биз азыркы учурда шайтанды эмес, балким биздин акыры заман пайгамбары болгон биздин пайгамбарыбыз пайгамбар болуп келип, андан кийин шайтанга ташатуу амалын ажылыктын бир бөлүгүндөгү ибадат экендигин үйрөтүп кеткендиги үчүн пайгамбарыбыз хадисте худу анни манасикакум, менден ажылыктын амалдарын толук алып калгыла деген пайгамбарыбыздын буйругунун негизинде ал жерге биздин
ташаткандыгыбыз балким шайтанды эмес пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көргөзгөн ибадат экен деген эсибизден чыгарбастан ар бир аткан ташыбызды ошон үчүн зикир менен истигфар менен атууга буйрулганбыз. Андан кийин Ибрахим пайгамбарыбыз өз баласы болгон Исмаил пайгамбарыбызды соёр мезгил келген кезде бычагын курштап, бирок курбандыкка чалам деп ушундай өз ичинен чечим чыгарып кабыл даяр болуп келип курбандыкка чалам деп аракет кылат, бирок Аллах Таала ата-энеден дагы, энеден дагы Аллах Таала мээримдүү болгон зат эч качан адамды курбандыкка чалганга жол бербейт. Бул жөн гана сыноо болгондуктан Аллах Таала ошол кезде Аллах Таала Ибрахим пайгамбарыбыз канчалык соёмду аракет кылса дагы, колундагы курч бычак өтпөстөн Кудай Таалага курбандык кыла албай кыжалат болгон учурда Аллах Таала Жибрейил периште аркылуу көк кочкорду асмандан алып келгендиги, ошол кезде Жибрейил периште Аллаху акбар, Аллаху акбар деп Аллахтын улуктугун даңазалап кайрылган кезде Ибрахим пайгамбарыбыз асманды карап көзүнө көк кочкор көрүнгөн кезде Ла илаха иллаллаху Аллаху акбар деп Аллах Таалага келме келтирип кайрадан ушул такбир айткан кезде андан кийин Исмаил пайгамбарыбыз кочкорду көк кочкорду көргөндөн кийин Аллах акбар Аллах акбар ва лиллахил хамд Аллахтын улуктугун даңазалап Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун деп кайрадан бул жашоодо тирүү калгандыгында бул сыноону жеңгендигине сүйүнүп андан кийин көк кочкорду курбандыкка чалгандыгында турат. Демек сиз менен биз дагы Ислам шариатыбыздагы важип амалдардын бири болгон бул курбандык чалуу исламдагы эң маанилүү амалдардын бири. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн бул курбандыкта курбандыкка ар курбандыкка ошол жандыктын курбандыкка чалган кезде, сойгон кезде ар бир атылып чыккан кан менен, ар бир аккан кандын тамчысы менен ал адамдын курбандыкка чалган адамдын күнөөлөрү кечирилет. Кала берсе ошол жандыктын ар бир түгүнчөлүк күнөөлөрү кечирилишине себеп болот деп айткан. Тагыра айтканда бул курбан айт сиз менен биздин өзүбүз эле кубанбастан, балким колунда жоктордун дагы, колунда жок балким айлап үйүндө эт жебей калган биздин момун мусулмандардын дагы бул кубанычка бөлүнө турган, бул кубанычка шериктеш болуу үчүн Кудай Таала балким курбандыкты важип кылгандыгында турат. Мына ошондуктан курбандык чалуу исламдагы эң бир маанилүү бир ибадаттардын бири. Курбандыкка чалуу менен биз Кудай Таалага жакындай турган, Аллах Таала тарабынан көптөгөн бир ийгиликтерге, берекеге, сооп, ажырасоопко жете турган амал болуп эсептелет. Курбандыкка чалууда биздин шариатыбыз Аллах Таала тарабынан атайын белгиленген, Аллах Таала тарабынан атайын чектелген жандыктар менен гана курбандыкка чалуу амалы аткарылат. Тагыраак айтканда биз курбандыкка чалуу үчүн мал жандыктардын ичинен кой же эчки сымал, ал эми бодо малдардын ичинде уй же өгүз сыяктуу, ал эми андан тышкары төөнү курбандыкка чалганга шариятыбыз буйруйт. Андан башка жандыктарды курбандыкка чалуу жараксыз деп эсептелет. Мына ошондуктан дагы азыр эгерде кайсы бир адам чоң болгон, канчалык семиз деп жакшы деп эгерде бир жылкы соем десе дагы ал курбандыктын ордун баспайт, курбандык деп кабыл кылынбайт. Себеби дегенде жылкы бул курбандыктардын катарына кирбеген. Аллах Таала мин бахиматил анаам, алландар өздөрү тарбиялап өздөрү колдонгон жандыктардын ичинен кой, эчки, уй жана төө сыяктууларга Аллах Таала бизге важип кылгандыгын айтат. Андан кийин дагы баса белгилеп айта турган нерсе ушул учурдан пайдаланып курбандык кылам деген ар бир момун мусулмандын абалы кимдерге важип болот, кандай адамдар гана курбандык кыла алат деген суроо сиз менен биз үчүн көп кайталанган, көп керек болгон маалыматтардын бири болгондуктан сиз менен биз момун мусулман адам курбандык чалуу үчүн шариятыбызда 6 шарт табылган адамдарга гана важип милдет болуп эсептелет. Анын биринчиси мусулман болуусу керек дейт. Демек мусулман эместерге курбандык чалуу важип милдет эмес. Ошондой эле экинчи шарты болсо балагатка жетүү деген. Демек балагатка жетпеген жаш балдарга курбандык чалуу важип эмес. Ошол себептен эгерде анын кудурети жетип турган учурда дагы важип милдет болуп эсептелбейт деген сөз. Үчүнчү шарты анын акыл эси болуу деп айтат. Акыл эстүү болгондугу. Демек акылсыз адамдарга, акыл эси жок адамдарга курбандык чалуу важип эмес экен дегенде. Ал эми төртүнчү шарты болсо хур болгон, хур деп айтылат. Хур деген сөз бул эркин адам болуу деген сөз.
Тағыр айтқанда, исламға чейін, мұрын қочыларда құлдық дұрлар болған кезде, бәлкім адамдар құл болып жашыған кезде, ислам шариаты келіп, құлдықты жойғанға, тәхдир ұрақыбы, құлды азат қылу менен, көптігін ажыр соғып тұрды, көптігін ибадаттарға, көптігін амалдарға құлды азат қылу менен, Аллах Таала құлдықты жойға ең чоң салым қошқан сияқты өле, азыр қочырда құл жоқ болса дағы, бірақ шариат кітебізде де құл менен еркін хор адамдардың үкімі кітептерде сақталып қалған. Андан кейін 5-ші шарты болса, бұл мұқим болуысы деп айтады. Мұқим дегені бір адамдың өзінің елінде, жерінде жашап жатқандығында ошол учурда ғана важип болады. Тағарға айтқанда, мұсапыр адам үшін құрбандық важип болып есептелбейді. Себебі дегенде шариатымызда ансыз деле намаз же орозо сияқтуу фарз болған ибадаттарда дағы шариатта мұсапыр адамдарға жеңілдік болған сияқтуу бұл құрбандық қылу да дағы Аллах Таала тарапынан важип милдет болып есептелбейді мұсапыр адамдарға. Ал эми 6-чы шартында болсо сахибул нисап деп айтылат. Ошол зекет берүүгө мүмкүнчүлүгү мал мүлкү жеткен, зекет берүүгө мал мүлкү ээ болгон адамдарга гана важип экендигин белгилейт. Демек исламда ушул 6 шарт табылган адамдарга гана курбандык чалуу важип болуп эсептелет. Бирок ушул 6 шарт табылып тургандан кийин курбандык чалбаган адамдарга болсо пайгамбарыбыз катуу эскертип, кимдин колунан келип мүмкүнчүлүгү болуп туруп курбандык чалбаса, ал биздин намаз окуган жерге жакын жолу болсун деп пайгамбарыбыз катуу эскерткендигинде турат. Демек курбандык чалуу ошол мындай аят хадистердин негизинде важип болгондугунда турат. Андан кейін құрбандық шалуға дағы тиешелу, дағы бір аяттардың бірінде Аллах Таала Кәусер сүресінде фасалли ли раббика ванхар деген. Аллах Таала сен өз Раббың болған Аллах Таалаға намаз оқыған, андан кейін құрбандық шалғын, төні құрбандыққа шалу жөнінде аятты белгілегенде, демек құрбандықтың шолы сойыла тұрған, құрбандыққа шалына тұрған уақыттың қашан болуштығын Аллах Таала айт намаз окулгандан кийин болгондугун баса белгилеп турат. Ошондуктан дагы пайгамбарыбыз өзү бир башка бир берекелүү хадисинде ачык баяндап, кимде ким айт намаз окулганга чейин курбандык чалган болсо, айт намаз окулгандан кийин кайра кайтарып сойсун деп айтат. Мүмкүнчүлүгү жеткен адамдарды кайра кайтарып сойсун деп эскертет. Себеби дегенде пайгамбарыбыз айтат, айт намаз окулганга чейинки чалынган курбандыктар, сойулган союн жандыктар ал жөн гана садака болуп калат деп айтат. Ал, демек, важип болгон курбандыктын ордун баспайт, ордуна өтпөйт деген сөз. Мына ошондой эле, сиз менен биздин курбандыкка чалуу ошол уактысы айт намаздан кийин, ошол эле улай, ошол айт күнү, бул айт, курбан айты 3 күнгө чейин болот деп, 3 күнгө чейин узарат дегенде, демек, сиз менен биздин курбандык чалуу уактысы дагы ушул 3 күн ичинде болорундугунда турат. Ал эми ушул күндөр башка айларга караганда ошон үчүн айямы ташрик күндөрү. Аллах Таала жогоруда айткандай ант ичкен, касам ичкен улуу күндөрдө, Аллах Таала ибадаттарды кабыл боло турган күндөрдө, дуалар кабыл боло турган күндө курбандык чалуу менен жаратканга дагы бир жакындата турган бир амал болуп эсептелет. Курбандыкка чалууда дагы бир баса белгилеп кете турган нерсе, ошол биз шарият өзү көргөзүп чектеп белгилеп кеткен жандыктарды союуда дагы анын дагы бир дагы экинчи шарты балким сое турган койлордун кой эчкинин бир жаштан жогору болуусу. Ал эми бодо малдардын ичинде уй өгүздөрдү болсо 2 жаштан жогору болгондугу, 2 жаштан жогору болуусунда. Ал эми төө жандыктардын ичинде болсо 5 жаштан жогору болгондору курбандыкка чалууга жарактуу экендигин эскертет. Мына ошондой эле курбандыктын дагы исламдагы адеп ахлактарынан бири ошол курбандыкка чала турган жандыктарыбыздын курбандыкка чала турган кой, эчки же ошол уй сыяктуу, төө сыяктуу адатта адамдар айып эсептелген нерседен дагы аруу болуштугу, ошондой айыптардан таза болуусунда турат. Демек, курбандыкка чала турган, курбандыкка союла турган кой, эчки жандыктарыбыздын ичинде мал болсун, төө болсун, ал чолок болгондон, же буту же аксак болуп, же көзү көрбөй турган, же мүйүзү сынык, же болсо анын кулагы жарымынан көбү кесилген абалда, же куйругу кыркылган, же куйругу кесилген абалда жандыктардын бул курбандык чалууга жарабайт экендигинде турат. Демек, сиз менен биз бул курбандыкты чалууда Кудай Таалага аткарыла турган бир улуу ибадат болгондуктан Аллах үчүн ибадат болгондуктан. Себеби дегенде башка учурда деле балким ар кандай
жоғарыда айтылған жандықтарды біз бәлкім сойып құрбан қанын шығарып өз-өз жеш үшін жейіз. Бірақ аға азырқы ұшырдағыдай уажып амал болу есептелбейді. Мұны шондықтандағы Аллах тала уажыпты амалды атқарам деген адамдың ниеті тура болуысу, жаратқанға қылас қылып тура ниетменен атқарусында тұрады. Мұны шондықтандағы Аллах талаға құрбандық жалын отқан нерседе жақшысын, тазасын қылып, тақвалық менен қылуқта тұрады. Ошондықтандағы Аллах тала өзінің сөзі болғаны Құран-ы Кәрімде «Ла янан Аллаха лухумуха ва димауха, валакин яналуху тақва минкум». Шындығында Аллах талаға сілердің ал етіңердағы, қаныңардағы жетіп арбайды. Шындығында Аллах тала тарауынан сілерден болған тақвалығыңар ғана жетіп барады деген. Демек, құрбандыққа шалар кезде, Құдайдан қорққан авалда, тақвалық қылған авалда, сіз менен біз Аллах талаға сойып отқан құрбандықтарымыздың жақсысын сойуда тұрады. Демек, біз бұл құрбандыққа сойылған жандықтардың арқандай айыптан таза болуысы тағы мәнілі. Ошал уақыт өзінде сіз менен біз құрбандыққа шала тұрған жандықтардың қойдан басқа ой, өгіз, түйе сияқты жандықтардың ішінде шеріктеш болғанға шариатымыз рұқсат береді. Бұл кезде шариатымыз үш адамдан жеті адамға шейін рұқсат берілген. Мына ошол учурда жеті адамға шейін шеріктеш болып, чоң жандықты құрбандыққа шалу бұл шариатымызда бәлкім рұқсат берілген нәрсе. Бірақ ошол құрбандыққа шалар кезде үш шарты менен маанилүү, үш шарты талап кылынган. Ошол үш шартынын биринчиси бұл ошол шеріктеш болған адамдардың бардығының ниеті бір болууда тұрат. Мына ошондуктан дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям иннамал аъмалу билният деп айткан. Ар бир амал бул ниетке жараша болот деп баса белгилеген. Ибадатта сөз түрдө ниетке байлангандыктан, эгер де ошол 6-10нун бирөө, 7-10нун бирөө гана ниети башка болуп кала турган болсо, ошол ичиндеги шериктештердин ниети жөн гана өзүнө эт камдоо, жөн эле өзүнө эт азык камдоо гана болуп кала турган болсо, ал анда ал жокко чыгат. Кала берсе, ошол жанында калган 6 адамдын ниети түз болсо дагы, алардын да курбандыгы жараксыз болуп калат деп айтат алымдарыбыз. Демек, ошол жерде шериктеш болгон кезде тактап, тастыктап ала турган нерсе шериктеш болгон адамдардын бардыгы, курбандык чалуу важип болгон адамдар курбандык чалуу ниетинде гана шериктеш болуусу керек. Ал эми экинчи шарты ошол курбандыкка кошкон каражаты дагы бардыгыныкы тең бирдей болуу менен бирге эле ошол курбандыкка чалынган союлгандан кийинки этин дагы тактык менен тараза менен тең бөлүп алуусунда турат. Ушул шарттар табылган гана учурда гана шериктеш болууга шариятыбыз уруксат берет. Ал эми курбандыкка чалынган жандыкты, курбандыкка союлган мал мүлктү өзү болсо, чындыгында ар ким өз үлүшүн алгандан кийин же өзү каалаган адам бир койду курбандыкка чалгандан кийин бир бөлүгүн балким өзүнө, андан кийин бир бөлүгүн анын жакын туугандарына, жакын саналаштарына, өзүнүн жакын кошуна, колоңдоруна алуу менен бирге калган үчүнчү акыркы бөлүгүн чыныгы муктаж болгон момун мусулмандарга таркатуу менен балким курбандыгын толук амалын аткарган болуп эсептелет. Ошол эле учурда кээ бир туугандарыбыз балким сурап калышы мүмкүн. Эгер де ал эттин бардыгын таркатып жиберсечи десе, ал анда нур үстүнө нур боло турган, балким соо үстүнө соо боло турган амалдардын бири болуп эсептелет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Айшенебизге келип бир койду таркатып бергенди буйруган кезде дагы Айшенебиз ал койдун баарын таркатып, бирок пайгамбарыбыз өзү ушул койдун далын жакшы көргөндүктөн ошол далын гана алып калып, калган бардык этин таратып бергенден кийин пайгамбарыбыз келип ошол этти таркаттыңбы деп сураган кезде мен далынан башка бардык жерин таркаттым деп айткан кезде пайгамбарыбыз Айшенебизге карап жылмайып тескерисинче бизге ошол далынан башка бардыгы бизге калды деп айтат. Айшенебиз таң калган абалда бизге мен ошол далын гана алып калдым, калган бардыгын таркаттым деген кезде пайгамбарыбыз жок, тескерисинче бизге далынан башка бардыгы бизге калды деп айтат. Эмне үчүн десе, себеп дегенде биз азыркы учурда тирүү кезибизде кылган садакаларыбыздын, тирүү кезибизде кылган кайрымдуулуктарыбыз гана эртең акыретте Аллахтын алдында өзүбүз толук биз үчүн калгандыгы, ал эми сиз менен биз бул дүйнөдө колдонгон нерсебиз ошол өзүбүз менен гана чектелген деген пайгамбарыбыз үйрөткүсү келген. Андан кийин курбандыкка чалуу деген кезде дагы бир курбандыктын чалуу адептеринин биринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям инналлаха كتب على كل شيء إحسانا الله تعالى شندغندا أر بير نسيدة الله تعالى جحلق تجازد تدى عند أين پیغمبر صلى الله عليه وسلم فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح تدى يكيد سيلر قربان دقا چلا ترغم بسنور عند قربان دقا جحلق چلا قلا دوائد
Пайгамбар хадиске улай, пайгамбар шундай деп айтат. Кимдир бир өсөлөрдү курбандыкка чалса, анда курбандыкка союуда колдонгон куралын бычагын жакшылап курчутасын деди. Андан кийин фал ярих забихатаху, ошол эле учурда курбандыкка чалып аткан жандыкты дагы кыйнабастан рахат алдырып союгула деп буйруган. Биздин шариятыбыз, биздин ушунчалык кала берсе курбандыкка чалынып аткан жандыкка дагы ошондой жумшак, жылуу мамиле кылууга, аларга дагы ырайым кылууга буйругандыгында турат. Кала берсе курбандыкка чалына турган дагы бир адеп ахлактардын бири, биз курбандыкка чалына турган жандыкты кыблага каратып, бисмилла Аллах акбар деп сойгон кезде жанына алдын алып келип бычакты курчутпастыкка пайгамбарыбыз буйруйт. Пайгамбарыбыз ошол бычакты алып келип курбандыкка чалына турган жандыктын алдына келип кайрап аткан кезде сен эмне бул жандыкты сойбостон туруп курбандыкка сойбостон туруп дагы бир жолу соесоңбу деп айтат. Демек буну пайгамбарыбыздын бул айтылган сөзүнөн ал айван болгондугуна карабастан анын алдын алып келип бычакты курчутагандан кайрагандан пайгамбарыбыз кайтаргандыгында турат. Дагы бир адеп ахлактардан бири ошол курбандыкка чалынып аткан малдарга башка тирүүлөрдүн көргөзбөй катары менен сойгондугунда дагы тургандыгында. Андан кийин адеп ахлактарынан бири курбандыкка чалар кезде ошол ар бир адам өзү келип курбандыкка чала турган кезде өз көзү менен көрүп курбандыкка чалынып аткан абалды күбө болуп туруу дагы сооптуу бир исламдагы сүннөт амалдардын бири. Себеби дегенде пайгамбарыбыз Айшенебизди атайын курбандыкка чалар кезде Айшенебиз жанына келип ошол курбандыктын союлган кезде күбө болуп карап тургандыгына пайгамбарыбыздын өзү айткан сөзүндө турат. Демек курбандыкка чалам деген адам өзү күбө болуп турушу дагы бир сүннөт амал. Эгер колунан келсе курбандыкты өзү сойгондугу дагы бир сүннөт амал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ажыга келген кезде 100 төнү айдап келип анын 63 төнү өз колу менен пайгамбарыбыз берекелүү өз колдору менен курбандыкка чалгандыгы, калган төнү андан кийин Али разияллаху анху тавкил кылып, Али разияллаху анхуга жүктөп, андан кийин Али разияллаху анху калган төлөрдү курбандыкка чалган. Демек, кайсы бир адамдын колунан келсе, курбандыкты өзү чалы дагы сүннөт болуп эсептелет. Ал эми эгерде колунан келбеген учурда курбандыкка чалып аткан кезде касапчыларга колунан келген бир адамга сойдуруу менен бирге дагы шариятыбыздагы бир адеп ахлактардын бири болгон, балким шариятыбыздын талабы болгон курбандыкка чалган, курбандыкка сойгон касаптын акысын дагы өз акысын берүү дагы бир сүннөт амал болуп эсептелет. Ушул жерде дагы бир маалымат катары айтыла турган нерсе касапчынын кол акысын курбандыкка союлган малдын этинен берүүгө болбойт. Ошол курбандыкка союлган эт ошол өз ээлерине гана баруу керек. Тагыраак айтканда курбандыкка касапчылардын кол акысы, касапчылардын акысы акчалай түрдө өзүнө башка ажыратылган абалда башка нерседен берилүү шариятыбыздын талабына ылайык болуп эсептелет. Андан кийин сиз менен биз курбандыкка чалган жандыктын дагы, курбандыкка чалып аткандагы баштары болсун, шыйрактары болсун, кала берсе анын терисин дагы толук садака кылуу керек. Ал эми курбандыктын курбандык чала турган мөөнөтү кайсы күнгө чейин деген биздеги суроого жооп катары айтыла турган шариятыбызда ошол Арафат күнүнүн эртеси, Курбан айт күнү, тагыраак айтканда айт намазы окулгандан кийин 3-чү айт күндүн күн батканга чейин курбандык чалуу бул сиз менен биздин курбандык чалганга буйрулган күндөр болуп эсептелет. Мына ушул күндө Аллах Таала өзүнчө өзгөчө кылып, Аллах Таала ушул күндөрдө Аллахтын берген нематтарынан даам таткыла, жеп ичкиле деп Аллах Таала буйругандыгында турат. Мына ушул убакытта сиз менен биздин исламдагы эң бир улуу ибадаттардын бири болгон ажылык амалдарына дагы байланыштуу ажылык амалдарына курбандыкка чалгандар ажылык амалдарын аткарып ичинде ушул курбандыкка чалуу менен Аллах Таалага дам шүкүр, Аллах Таала аларга ажылыкты умра кылууну жана Аллах Таала ошондой күнөөлөрүн кечирилген чоң бир нематтарды насип кылгандыгында алардын ошол курбандык чалгандыгында. Ал эми сиз менен биз ажыга барбаган адамдардын ажыга Аллах Таала чакырбаган адамдардын дагы жогоруда айткан 6 сыпатка ээ болгон адамдардын курбандык чалуусу бул ислам шариятыбызда курбандык үчүн Кудай Таала тарабынан милдет кылынган, важип кылынган амалдардын бири болуп эсептелет. Демек айырмасы ниети сиз менен бизди ушул ниетибизде гана турат. Андан кийин курбандык чалуудагы курбандык кылуудагы сиз менен биздин дагы бир адеп ахлак үрп адаттарыбыздын биринде азыркы учурда өткөндөргө деп балким ошол курбан айттан мурун союлуп калган жандыктар болгон учурларды кезикпей койбойт. Биз ошол учурдан пайдаланып ошол бир туугандарга айтарыбыз
сіздер ошол өткөндөрдү эстеп, өткөндөргө аркасынан сооп жетсин деп, өткөндөргө дагы соо арка ошол сойулган жандыктын соогун багыштаганда сиздер ошол шариаттын талабына ылайык айт намаздан кийин сою балким шариаттын талабына ылайыктуу нерсе, сооптуу нерсе болуп эсептелет. Мына ошон үчүн дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү жашоосунда эки кочкорду алып келип, биринчисин пайгамбарыбыз өзү үчүн союп, андан кийин экинчисин болсо менин үй бүлөм үчүн, менин үммөтүм үчүн деп сойгон. Демек, сиз менен биздин шариятыбыз өткөн адамдарды эстегенге, өткөн адамдарга сыйга көрсөтүп, өткөн адамдардын артынан курбандык чалып, аларга дагы соон багыштаганга шариятыбыз тыйбайт. Өткөн адамдарды эстөө дагы ошол эле учурда сиз менен биз ушул айт күндөрү, өлүктөрдү эстеп, ушул күндү азага айландырып, ушул күндү бир кайгы капага айландырып, ошол эле учурда ушул убакыттарда мүрзөлөргө барып, ушул күндөр жыл сайын ушул күндөргө гана чектеп алуу балким шариятыбыздагы туура эмес абалдардын бири. Аллах Таала ушул күндө кубана турган, курсант болуп сүйүнө турган күндү азага айландыруу бул шариаттын максатына тескери болуп эсептелет. Кала берсе ошол күндөрү гана барып кабырларды зыярат кылып, башка күндөргө барбастан ушул күндөрдү гана кабырга барып зыярат кылып деп этикат кылуу балким шариятыбызда бидаат бир амал болуп эсептелет. Ал себеби дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кабырларды зыярат кылуунун чегин чектеген эмес. Ар убакта, ар кандай абалда барып зыярат кылып, аларды эстеп турууга буйруган тескерисинче. Пайгамбарыбыз мен исламдын башында силерди ушул зыярат кылды, кабырларды зыярат кылуудан кайтарат элем, тыят элем. Эми барып кабырларды көп-көп зыярат кылгыла, себеби дегенде ал силерди акыретте эстетет деп айтат. Кээ бир аяттарда болсо, ал силердин бул дүйнөдөгү, бул дүйнөнүн жашоонун жыргалчылыгын кесип турат деп айткан. Демек, сиз менен биз бул күндөрдө өткөндөрдү эстеп, өткөндөргө дагы атайын курбандык чалып, аларга соон багыштоо шариятыбызда каршы келген нерсе эмес. Тескерисинче, айт намаз окулгандан кийин курбандыкка чалуу бул шариятыбыздын талабына ылайык деп эсептелет. Балким бир эле бир абал учурда, балким ошол айт намаз окулбаган жерлерде ошол күнү, тагыраак айтканда айт күнү фажр намазынан кийин сойгонго гана уруксат берилет. Башка убакта шариятыбыздын талабына ылайык Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде фасалли ли раббика ванхар, биринчи намазыңды окугун, андан кийин курбандык чалгын деп Аллах Таала баса белгилегендей эле Аллахтын буйругуна дагы, пайгамбарыбыздын көргөзгөн жолуна дагы ылайыктуу аткарганыбыз сиз менен биздин Аллах Таалага толук моюн сунгандыгыбыз, сиз менен биз чыныгы момун мусулман экендигибизден кабар берет. Бул айлар, бул күндөрдүн улуулугу менен бирге эле бул күндөрдө Аллах Таалага көп-көп орозо кармай турган күндөр. Мына ошондуктан бул күндөгү тутулган орозолордун башка убакыттардан айырмалы өзгөчөлүктөрү болуп турат. Кала берсе, сиз менен бизге адат болуп калган, балким арапа күн деп айтылган бул күн, тагыраак айтканда бул күн ажылардын арафатта турган күнү. Курбан айттан бир күн мурун бул эсептелет. Демек сиз биз кээ бир учурларда айыл жергелеринде барганда орозо айтында дагы арапа деп, орозо айтынан дагы бир күн мурун арапа деп айтып алуу балким бул бир аз биздин шариятыбызга талабына ылайыксыз болуп калган учур деп эсептейбиз. Себеби дегенде арапа деп курбан айттан бир күн мурун ажылардын арафатта турган күнү эсептелет. Пайгамбарыбыз өзүнүн берекелүү хадисинде кимде ким ушул арапа күнү орозо кармаса, ушул арапа күнү тутулган орозонун соогу бир жыл мурунку жана бир жыл кийинки күнөлөрдүн кечилишине себеп болот деп айткан. Демек, сиз менен биз бул күндө, арафат күнүндө, арапа күнүндө тагыраак айтканда айттан бир күн мурун орозо кармоо бул унутулган чоң бир сүннөт амалдардын бири. Биздин ата бабаларыбыз дагы дин менен жашагандыгында, сиз менен биздин ата бабаларыбыз динди терең түшүнгөндүгүнүн дагы бир белгиси бизде арапада бири бирибизге тамак узаткандыгыбыз, бири бирибизди тамакка чакыргандыгы, сыйлап урматтагандыгыбыз дагы пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ата бабаларыбыздын амал кылгандыгынын биринчи белгиси. Бирок убакыт өтүп, улам убакыт алмашып отуруп, сиз менен бизге орозосу унутулуп, тамак берүү гана бир адат айланып калгандыгында. Демек, унутулуп калгандагы бир сүннөттү тетелтүү менен бирге арафат күнү, арафат күнгө чейинки азыркы учурларда көп орозо кармаганга буйрулганбыз шариятыбызда. Мына ошондуктан бул күндөрдүн ар бир адам ганимат билип, бул күндөр балким жашообузда кайра кайталанып келбей турган, балким Аллах Таала ким билет, кийинки айттарга, кийинки рамазандарга, кийинки ушул курбан айт күндөргө кимдин жашоосу, кимдин өмүрү канча калгандыгын билбейбиз. Мына ошондуктан ар бир убактыбызды Кудай Таала тарабынан берилген бул бактыбызды туура пайдаланууга жараткан өзү бизге жардам берсин.
Бул курбандык кылуу деген учурда сиз менен биздин исламдагы эң улуу амалдардын бири болуп эсептелген бул курбандык чалуу сиз менен биздин исламдагы балким бардык адамдардын куанычын тең бөлүшү менен бирге бул айда сиз менен биз бир туугандар бири бирибизди зыярат кыла турган мына биздин өзүбүздүн үрп адатыбыздагыдай өзүбүздүн каада салтыбыздай айт күндөрү эшиктерибиз дайым келген конокторубузга келген зыяратчыларга эшигибиз ачык болуп туруу менен бирге ал күнү балким тууган урукту бекемдеп бири бирибиздин балким ал акыбалыбызды сурай турган кабарлай турган ушундай бир күн бул күндө сиз менен биз балким бир туугандардын ортосунда мамилени чыңай турган балким тууган уруктун ортосунда мамилени бекемдей турган бир күнгө себеп болуп калышы мүмкүн кала берсе арабызда капалашкан балким арабызда таарынышкан араздашкан адамдарыбыздагы бирин бири кечиргенге себеп боло турган күн мына ушул күндө көбүрөөк бири бирибизди кечирешели аллах тааланын кечиримин үмүт кылган адам сөзсүз түрдө бул дүйнөдө кечиримдүү болуусу зарыл андан кийин ата энелерибизди урмат кылуу ата энелерибизге барып кабар алуу ата энелерибизге ушул күндөрдө белек берүү дагы шариятыбыздагы бул айттын адеп акылактарынан бири ушул күнү өзүбүз дагы таза жуунган абалда жума намазга алла пайгамбарыбыз тазаланып жуунуп барганга буйруган сыяктуу эле ал жамаат чогула турган жерге эл адамдар бара турган көп топтоло турган жерге исламдын ислам тазалыктын дини ислам тазалыктын үстүнө курулган дин болгондуктан тазаланган абалда жуунган абалда өзүбүздүн татынакай колубуздан келсе жаңы кийимдерди кийип балдарыбызга дагы уул кыздарыбызга дагы майрамдык бир маанай тартуулап аларды дагы кубанта турган курсанта турган жыл бою кийинки айттарды кийинки орозо кийинки курбан айттарды күтүп жашай турган тарбия берүү балким ар бир момун мусулмандын шариятыбыздын талабына ылайык болуп эсептелет мына ушул учурдан пайдаланып азыркы учурда көп көп ата энени чындыгында биз өмүр бою аларга кызмат кылганга аларга өмүр бою аларга ыраазы кылганга балким аларды өмүр бою ал акыбалын сурап балким аларды жоктоп турганга буйрулганбыз бирок ошолго карабастан бул күндөрү биз ата энелерибизден кабар алып жок дегенде аларга телефон аркылуу болсо дагы аларга бир каалоо тилектерибизди айтып алардын көңүлүн көтөрө турган учур мына ушул кезде капа болгон бири бирине таарынган бир туугандарыбыздын дагы кечирише турган учур деп айттык эмне үчүн себеби дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи өзүнүн хадисинде катиа рахим ла тадхулу жанна деп айтат пайгамбарыбыз бул хадисте тууган уруктан мамилени үзгөн адам бейишке кире албайт деп айткан пайгамбарыбыз дагы бир хадиси кудсиде ушундай деп айтат мен аллах таала бул тууган урук мамилени ушундай кылып жараттым кимде ким тууган уруктан мамилени үзсө мен андан мамилемди үзөм деп айткан мына ошондуктан сиз менен биз балким шариятыбызда араздашуу таарынышуу үч күнгө чейин гана болор тогун ал үч күндөн кийин арам экендигин эскерткен тагыраак айтканда пайгамбарыбыз ар бир биринчи күнү жана төртүнчү күнү амалдар көтөрүлөт деп айтты эгерде мындай эсептеп көрө турган болсок бир адам биринчи күнү бир араздашып таарынган болсо андан кийин экинчи күнү үчүнчү күнү өткөндөн кийин төртүнчү күнү эгерде жарашпаса эгерде төртүнчү күнү ал адамдар элдешпесе анда аллах таала айтат ал адамдардын амалдары асманга көтөрүлбөйт деп айтты да ошондуктан дагы пайгамбарыбыз үч күндөн ашыгы арам деп айткандыгы демек амалдарыбыздын кабыл болбой калуусуна дагы себеп болуп кала турган бир коркунуч амал бар мына ошондуктан ушул күндөрдөн пайдаланып ушул күндөрдүн урматында аллах тааланын рахматы жаап берекеси төгүлүп нуру төгүлүп турган учурларда аллах тааланын ырайымын үмүт кылган абалда бири бирибизди кечирише турган балким бири бирибизден ушундай бир улуу күндөрдө кайрадан элдешип жарашып арабызды тууганчылык мамилебизди оңдоп түздөп ала турган учурдан пайдаланып калуу зарыл ошону менен бирге эле бул айлар башка айларга караганда сиз менен биздин ажылык исламдагы беш фарызды болгон бири болгон ажылык амалдар аткарыла турган күндөр ар бир ажыга барган бир туугандарыбызга дагы эскертүү ажылык умрага бараткан адамдарыбызга эскертүү катары айтыла турган нерсе аллах таала куран-ы каримде فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ Аллах Таала жогоруда айткан айларда Аллах Таала ажылык фарз болгон адамдарга وَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ чындыгында ажылыкта эч кандай урушуп талашуу балким күнөө иштерди кылуу балким шариятыбыздын ажылыктын шарттары болгон ак никесиндеги болсо дагы аялына кошулбоо менен ажылык амалдарын толук аткаруу менен бирге аллах таала өзү пайгамбарыбыз аркылуу кабар бергендей эле аль хаджул мабрур лейса лахул жаза илля жанна аллах таала тарабынан кабыл болгон ажылыктын бериле турган белеги бейиш деп убада кылынган улуу ушул сообко кабыл болгон ажылардын
хаджил мабрур қабыл болған ажылардың қатарында қалуысын әрбір адам Аллахтан үміт қылауыз. Мұны шуменен біргелі Аллах тала «Вама яфалу мин хайрин, яалямхулла» әрбір қылған жақшылықыңырды Аллах тала алып біліп тұрады. «Фәтәзәуаду» азықтан қалады деді. Аллах тала шындығында бұл дүйіне сіз менен біз үшін сынау олғандығында, бұл дүйінеді ақырет үшін азықтан аруызда, бұл дүйінеді ақырет үшін әрбі адам қам көріп, ақырет үшін жашарғандығында тұрады. Ошындықтан дағы Аллах тала Құран-ы Кәрімде «Фәтәзәуаду» деді. Бәлкім ал ажылықтың жол сапарында, бұл жашуадығы негізілі, бұл жашу сапаршылығын сапарында Аллах талаға азықтан қыла, даярдан қыла, «Фәинна хайра зәді тәқуа» шындығында азықтың ең Аллахтың алдында жақшысы, Аллахтың алдында қабыл болған Азык бул такваллык деп Аллах тала баса белгилеген. Демек сиз менен биз бул дүйнө акырет үчүн дагы, бирок бул дүйнөнү амалындагы кылууга шариятыбыз буйруган. Бирок эч качан бул дүйнөнү гана сурап, бирок акыретти унутуп калбашыбыз керек. Мына ошондуктан дагы Аллах тала ажылык амалдарын баяндаган аяттарды улай эле Аллах тала Бакара сүрөсүнүн ушул акыркы аяттарында эмне дейт? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ Шындығында ұшындай бір адамдар бар адамдардан. Алар бұл дүниені ғана сұрайды. Бұл дүниеден ғана берсін, бұл дүниеде да болсын, шул дүниеде ғана бір жырғап жашауыны еңсейді деп айтады. وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ Шындығында Аллах тағала тарапынан ақырет алар үшін ешқандай ажырасу жоқтығын Аллах тағала ескертеді. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ Алардың ішінен бірок момын мұсылмандар, чыныға Аллахқа иман келтірген момын мұсылмандардың сөзі емне болады. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ Алардан ұшындай деп айтқандары бар. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً Аллахым бұл дүниедегі, ақыретте дағы жақсылықтарыңды, бұл дүниенің жақсылықтарында берген жақсылықтарыңды атағылғын, وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ Аллахым дозақ отынан барымызды құтқарғын деп Аллах тағала дан жалынып жалбарышады. Улайка лахум насибум мимма касабу. Шындығында мына шундай адамдар үшін ғана өздері қылған емгегінен, өздері қылған мейнетінен үлештері бар. Валлаху сариул хисаб. Аллах тағала шындығында бардық нәрсенің есебін бат тез қылушы зат деп айтқан. Аллах тағала сіз менен біздің жашауыздағы ең негізгі мәнілі болған бұл жашауызда тарихта, жашауызда өмірімізде, тағдырымызда қайталанғыз. Бір жылда бір жолы келе тұрған бұл құрбан айтты, шыныға айттық, майрам манай менен өткізу менен бірге. Шариатымызда көргөзілгендей, пайғамбарыбыз бұл айт күні келгенде айттың құрсаншылық қылып, қалай берсе жаш балдардың, ол қыздардың, қалай берсе бойға жеткен қыздардың дағы атайын аятқа шығып, атайын ұшу майрамдық манайға шеріктеш болуға пайғамбарыңыз бұйырғандығында. Бірок азырқы ұчырда сіз менен біз баса белгілеп кете тұрғандағы бір мағлұмат қатары, біздің биылғы жылы орозы айтындағы оқылған айт намазымыз Қырғызстан бойынша адаттағыдай аянттарда емес мечиттерде оқылғандығы біздің мемлекетіміздің дағы ошол қауіпсіздігі біздің мемлекетіміздің тыныштығы үшін ошол бізге жауапты адамдардың тарапынан айтылған қауіпсіздық мәселесін еске алу менен бірге Қырғызстан мұсылмандар дин башқармалығы 16 июнь күні адаттағыдай эле оқыла тұрған айт намаздарыбыз жалпы Кыргызстан боюнча мечиттерде окуларын кабарлап сиз менен биз үчүн шариятыбызда айт намазды аянттарды окуу туура чындыгында пайгамбарыбыздын бир сүннөт амалдары болгондугуна карабастан балким сиз менен биздин коопсуздугубуз балким жаныбызды сактоо балким сиз менен биздин ар кандай зыяндуу нерселерди алдын алуу фарз экендигин баса белгилеген абалда Аллах таала сиз менен биздин ушул курбан айтта сойылған құрбандықтарымызды, ұшыл құрбан айтта тұтқан розыларымызды, ұшыл құрбан айтқа барып ажылы қылып атқан барлық жалпы қырғызстандық ажыларымыздың, қалай берсе дүниесіндегі барлық момын мұсылмандардың ажылықтарын қабыл қылуменен бірге Аллах тағала ұшыл айда уада қылынған ұлы соптырға барымызды шеріктеш қылсын. Аллах тағалам біздің елімізге, жерімізге дағы Аллах тағалам тыншылық берсін, аманшылық берсін. Аллах тағалам сіз менен біздің жер бетіндегі бейіште болған өлкөбүзгө мамлекетибиздин эгемендүүлүгүн Кудай таалам түбөлүктүү кылсын. Аллах таалам өнүгөзгөн мамлекеттердин катарына кошсун. Аллах таалам ошол эле учурда өлкө башчына, эл башчыларыбызга дагы Аллах таалам бекем ыйман берсин. Аларга дагы элге, жерге, динге кызмат кылууга Аллах таалам аларга күч кубат, кайрат берсин. Аллах таалам акыйкат чындыкты көргөзүп, акыйкат чындыкты эрчигендерден кылып, жаман туура эмес Кудай таала тарабынан жаман көрүлгөн нерселерден алыс кылып, Аллах таалам аларды өзү туура жолуна баштап, Аллах таалам аларды дагы өзү колдоп, өзү жолдосун. Аллах таалам бардыгыбыздын курбандыктарыбызды кабыл кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.